Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Менин бир суроом бар эле, устаз. Айтыңыз. Дуа кылып коесузбу, балалуу болуп кетели деген. Раббана хаб лана мин ладунка зурриятан таййиба иннака сами'у дуа. Урматтуу бир тууганым, перзентти Кудайым берет. Эгерде Кудайым перзент бербесе, анда көрүнгөн жерге барып, этегиңизди көрүнгөнгө ачтырып, көп деле аракет кылуунун кереги жок. Анткени инсаниятка, исламиятка, үммөткө, мамлекетке, элибизге, жерибизге перзенти жоктор деле салым кошкондугун эсибизден чыгарбашыбыз керек. Эгерде Кудайым берген болсо, анан жакшы тарбия бериш, эгерде бербеген болсо, Кудайдын тагдырына ыраазы болуп, жашоону уланта бериш керек. Ошону менен жашоонун баары бүтүп калды деген сөз эмес. Эгерде жубайлар балалуу болбой аткан болсо, ал аркылуу бири биринин көңүлүн оорутуунун эч кандай кажети жок деп мен айткан болор элем, урматтуу бир туугандар. Ошондой болсо да, дуа кылабыз. Роббана хаб лана мин ладунка зурриятан таййиба иннака сами'у дуа. Мына ошол кимде ким перзент талап кылгысы келсе, Кудай Тааламдан мына ушундай сураш керек, урматтуу бир туугандар.